Мына, туугандар, төрт кулак. Кечээ көпчүлүгү минип көрсөткүлө дегенинен, бүгүн төрт кулакты минип көрсөтөйлү, туугандар. Кулагы таамай, кара байырдын кулагы, туугандар, гарантия экен. Каалаган жерге барып чаап көрсүн дейт. Такшалган ат экен, туугандар, кулакка. Мынакей. Таза кара байыр жылкы, туугандар. Анын аты неге төрт кулак десеңер, эки кулактын учунда ээн салган экен. Мунун кезинде токтотчу, Байжигит. Тургун болот. Досум, ушунун эми өзүң маалыматын айт. Кечээ дагы чыгарганда көпчүлүгү чалууларда бүт минип көрсөт, минип тарт деген экен. Бүгүн минип тартып көрсөтүп коелу. Ошентсе дагы аттын маалыматын берип коер, көрө электер бар. Жашы 5. Бизге келгенине почти 1,5 жыл болду. 1,5 жылдан бери өзүбүздүн колубузда чабылат. Былтыр тынбай чабылган. Кечээ Ала-Аркада улакта да чабылды. Кечээ улакта да чабылды, э? Кечээ улакта да башталгандан баштап бүткүчө уже тынбады. Бирөө алып чыгып эс алдырып койбоду сийдирип. Бияка бир айлантып койчу. Аттын негизи улагына Улагына жооп берем. Анан улакка салып көрөйлү десе да, салып көрө беребиз. Если кирбей калса, кайра возврат кылып ала берем аттычы. Бир кичине силкип койчу. Туугандар, ушундай бою менен да улакка катып барат булар. Ат жаны жеткен жерге чейин барат. Былтыр Ала-Аркада Ильяс балбан улак кылганда, ошол жерде деле салынган ошо атчы. Бирок ада аркада иштеген. Аркада калат, э? Аркада иштеген. Бою канча эле бунун? Бою 1,45ке жетсе жетет, жетпесе жетпейт. 1,45тин тегереги экен анда, э? Тегереги. Ден соолуктары негизи жакшы аттын, э? Ден соолугу, жеп ичкени зор, бирок курукта эмес. Көктө эле жүрөт. Али токтото элекпиз мунучу. Баасын да айтып койчу, баасын. Баасы 2700 доллар. 2700 доллар, э? Кыргыз акчага 235 000 болот экен. Мына, туугандар, төрт кулакты кызыккандар келип, мына, минип көргүлө. Жакын арада улак болсо, салып көрсөңөр да болот. Улагы жакшы ат экен. Аксы территориядан чалып сразу апарам десе. Улакка салып көрөлү десечи. Аксынын ичинде айтса, э? Аксынын ичин айтса, любой жерге апарса, айтса, апарам. Салып көрөт, акча атты улактын үстүндө акчаны эсептей берет. Если жаккан болсо. Мына, туугандар. Маалыматын алдык. Буюрса, номерлерин жазып калгыла. Калтырабыз. Кароого жоош. Бирок имгенде ушинтип жүрө берет. Анан мындай жөн эле жетелеп жүрсөң, жана рабочий атка окшоп эле жүрөт бул.